Бишкек шаарында катталган кылмыштуулуктун көпчүлүк бөлүгү мына ошол уюлдук телефонду урдоо түзөт. Бүгүнкү сөздө мына ошол уюлдук телефондорду урдатпай, чөнтөкчөлөрдөн кантип сактап калса болот, мына ошол теманын тегерегинде болмокчу. Кечине келип атканда Маладугадан 2-3 бала салып турдап кеткен да. Телефонумду партмен алып кеткен. Издештирип көрүңөрбү, милицияга кайрылып? Жок, милицияга кайрылган жокмун, эчтеге кайрылган жокмун да. Ошо бойдон алып калды, мейлче деп койдум мен. Просто симка ичкип калды, калган ичкиген жок, симка эле да, номерлор өлдү да. Телефонго ичкип койгон жокмун. Баягы кирип барсам эле 211 деген дос балам меникине үйгө бараткан экен да. Анан алга кезигип мен деген X3 неме слайд болчу да. Анан дисплейин жасатып, мыяктан чыгып бараткам да, телефон жасаттым десем берчи деп калды. Телефонун сыйпалап эле таптап калдым да. Чындыгында чөнтөкчөлөрдөн кантип сактанса болот? Көпчүлүк учурларда урулар телефонду коомдук унааларда урдашат. Ошондуктан телефонду чөнтөкчүнүн колу жетпеген жерге салып, же колуңузга бекем кармап алыңыз. Арткы чөнтөгүңүздүн бар экенин унутуп эле койгонуңуз оң. Анткени арткы чөнтөк чөнтөкчөлөрдүкү. Ошондой эле телефонду мойнуңузга илип алуудан абайлаңыз. Кесип кетиши толук мүмкүн. Телефонуңузга брелок, чынжырча сыяктуу нерселерди тагап алуунун кереги жок. Алар чөнтөкчөлөргө чоң жардам берет. Коомдук транспортта же караңгы жерде негизсиз эле телефон аркылуу сүйлөшүүдөн абайлаңыз. Анткени чөнтөкчүнүн көңүлүн бурдуртуп алышыңыз толук мүмкүн. Ал эми Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын кылмыш иликтөө бөлүмүнүн башчысы Асан Токтомамбетовго бир катар суроо менен кайрылдык. Арыздан келгенден кийин арыз милдеттүү түрдө кабыл алынат. Биздин өзүбүздүн буйрук бар. Ички иштер министрлигинен. Ошол буйруктун негизинде коробкасы болсо да, болбосо дагы арзан кымбатына карабастан арыз милдеттүү түрдө кабыл алынат. Эгер телефонуңузду урдап жаткан чөнтөкчүнү кармап калсаңыз эмне кылуу керек экендигин Асан мырза айтып берди. Жабырып калдым, байкалып калганда чындыгында силер айткандай лезвени апчага алып, же бычак апчага алып, же өзүн кесип анан коркконунан көп кишилер баягы милиция менен байланышкысы келбей эле андай моменттерде өзүнүн уюлдук телефонун же акчасын алып алып эле кетишип калат да. Факт ошол бойдон калып калат. Андай учурларда ошон үчүн жанагындай ызы чууну көтөрбөстөн эле эң жакшысы бети башын кийингенин жаттап калыш керек жакшылап. Анан кийин жакынкы арадагы милиция бөлүмчөлөрүнө кайрылып ошол жерге арыз түрүндө же болбосо билдирүү катары өзүнүн жарандык милдетин аткарыш керек да. Ал эми урдалган телефондордун көпчүлүгү Борбор шаарыбыздагы соода түйүндөрүндө сатылат. Ошо жанагы ЦУМда, Беш Сарыда коридор ишики деп коет. Өзүнүн орду жок сатканга, бирок көчөдө нары бери басып саткандар бар да. Ошолордон албаш керек да. Эмне үчүн дегенде алар гарантия бере албайт. Что алар ал сатып алып анан кайра сатып атканда что урдалбаган телефон билем билбейм деген ошондой түшүнүксүз эмелер көп да учурларчы. Баягы телефон табылган күнү эле мен тигиден сатып алгам, анан Беш Сарыдан сатып алгам деп эле аягы келип эле аягында келип табылбай калып атат да жанагы кимден сатып алганынчы. Чөнтөкчүлөрдүн тарыхына да кайрылып кетсек, алар 20-кылымдын баш шендеринде пайда болуп, Англияда, Францияда чөнтөкчүлөрдү даярдоочу атайы мектептер болгон. Ал эми Орусияда чөнтөкчүлөрдүн эң атактуусу болуп, инженер деген кайманаттуу Миша Полонский эсептелген. Ал адамдын колунда тагылган саатты урдап жатканда эч ким баамдабай калчу экен. Бүгүнкү күнү чөнтөкчүлөрдү ар кандай түргө бөлүп келишет. Ширмаштары, алар көпчүлүк учурларда узун кийим кийип жүрүшөт. Анткени ал кийим адамдын чөнтөгүн же баштыгына колун салып жатканда колун жаап турат. Чөнтөкчүлөрдүн дагы бир түрү триасымдар деп аталат. Алар көбүнчө коомдук транспорттордо тыгындарда иштешет. Калп эле жөөлөмүш, жыгылымыш болуп көзүрмемдин ичинде адамдын чөнтөгүн аңтарып коюшат. Писарлар болсо адамдын колундагы баштыкты же чөнтөгүн курч буюмдары менен кесип, анан көздөгөнүн урдап кетишет. Балыкчылар деген да түрү бар. Алар баштыктын же чөнтөктүн ичиндеги капчыкты кайырмак сыяктуу илгичтер менен илип кетишет.
Шипаштар бұлар башқылардан айырмаланшып топ болып іштешет. Бері құрмандығын алақсытып тұрса, бері чөнтік. Баштықтарды аңтарып тұрады. Шындығында чөнтікшілердің құрмандығын айланғанда өзімізді жемелеп баштайыз. Неге алжаққа салып қойдым? Неге қолыма қармап албадым? Еме арғанда нерселер ойға келеді. Алеми жоғырдағы біздің кеңешіу сізге азда осы малымдама болды деген ойды ұз. Сақтыққа қордық жоқ дегенде андықтан барыз, өз балы бұйымдарыңызға сақ болуы. Жына дару милиция бөлімдеріне қайырылуыны ұмытпайлы.